Биз сатылып аткан бир бөлмөлүү квартираны силерге обзор кылып көрсөтүп беребиз. Кирип келгенде эле прихожка, бул зал, мындайча айтканда, конок бөлмөсү. Мына ушул жерде сиздер меймандарды баардыгын тең тоссоңуздар болот. Ремонтуна келе турган болсок, моющий обойлор, сапаты жакшы, потолокту неме менен, водомушонка менен краскалаган, софиттерди караңыздар. Отопление дагы негизи жакшы иштейт экен. Оператор мырза, сиз балконду бир жакшы кылып көрсөтүңүз, жол тарапты дагы көрсөтүңүз. Мынакей, бул балкон, бул пендерди кошо алып кетет. А бул Саева улица, туугандар, алдыбызда 43-автобустар турат. Ушул тараптарда балдарыңыздар, уул кыздарыңыздар ошол көчө жакта парктар бар, аябай эл көп, ошол жерде ойношот. Мынакей, туугандар, эки тарабынан тең биз силерге жакшылап көрсөттүк. Азыр биз силерге кийинки көрсөтө турган биздин бөлмөлөрдүн бири бул кухня. Караңыздар, мынакей, туугандар, кухнянын дагы негизи чоң экен. Бул жерде кафель коюптур, газ бар экен, ысык суу, муздак суу, стиральный машина и бул жакта кухонный гарнитур. Азыр биз силерге кухнядан дагы көрүнчү жакты, көчөнү биз силерге көрсөтүп коелу. Бул тараптар болсо күндүн чыгыш бети, бул көчө Салева улица, өзү көрүп тургандай эле. Мынакей, достор, туугандар, бул жака келе турган болсок, ажаткана. Оператор мырза, келиңиз. Бул жакта ажаткана. Ажатканада бир жакшы шашпай, сонун кылып көрсөтүп койсоңуз болот. Мынакей, кафелдер, аристон бар. Ремонтуна келе турган болсок, ремонттору орто, туугандар, караңыздар. Бул айта турган болсок, экинчи подъезд, экинчи этаж, угловой эмес. Баасына келе турган болсок, туугандар, баасы 39 000 доллар, кеми бар экен. Жалпы аянты 34 метр квадрат. Мен силерге азыр ээсинин номерлерин айтып өтөйүн. Сиздер жазыңыздар: 0990 303 032 номерине байланышка чыксаңыздар болот. Кошумчалап айта турган, ипотека дагы жолу менен алсаңыздар болот. Мынакей, туугандар, кимде ким Ош шаарынан ушундай сонун болгон бир бөлмөлүү батирди алам десеңиздер, мына ушул видеону жакын урук туугандарыңыздар менен бөлүшүп коюңуздар. Сиздер үй алуу, сатуу, бизнес реклама кыла турган болсоңуздар, анда Охо жигитке кайрылыңыздар. Ассаламу алейкум, биз силерди баарыңыздарды жакшы көрөбүз. Урматтуу туугандар, сатылып жаткан бир бөлмөлүү квартиранын адресин кантип таап келебиз деп ойлосоңуздар, картага жазасыздар, Салева 40 десеңиздер, ХПК кичи районундагы жападан жалгыз эле гармошка дом алып келет. Экинчи подъезд, экинчи этаж, самый главный, угловой эмес. Мынакей, туугандар, ориентир боюнча мына 122 конечный маршрутканы көрсөтүп койсоңуз болот. Караңыз, бул жерде Салева улицасында парктар бар. Мынакей, туугандар, адрес жөп жөнөкөй. Келиңиздер, мына ушул квартира жакшы инсандарга насип кылсын.